Ал мөңгүнү көтөрүп кетмек беле ал шейхтериң? Уялбайсыңарбы, айланайын, садагала, уялбайсыңарбы? Аталарынын атын берип койсоң, муну эмнеден кемип кетип атат? Японияга бир эле областты бербейли. Мына бул улуттун маселеси, бул мамлекеттин маселеси, ариет намыстын маселеси. Кичине мындай ичиңерди кеңирээк кылсаңар, туугандар. Кыргызстанда Путиндин ысымы ыйгарылган чоку бар экенин айрымдар билчү эмес. Ал чокуга өткөн жылы Украинанын туусу сайылганда чуу көтөрүлүп, ушундай аталыштагы чоку барбы деп таң калгандар болгон. Себеп дегенде, 2010-жылы Москва районунун депутаттары демилгелеп, аны өкмөт колдоп, парламент бекитип, 2011-жылы чоң ызы чуусуз эле аты жок чокуга Россия президентинин ысымы ыйгарылып калган. Бирок анда деле буга каршы болгондор, жактагандар да болгон. Каршы чыккандардын сап башында ошол кездеги парламенттеги «Ата журт» фракциясынын лидери, азыркы УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев болгон. Ал мындай деген: «Кыргызстанга кошкон салымы үчүн Путинге мамлекеттик сыйлык берсек жарашат, бирок жердин атын эмес». Эми болсо мөңгүлөргө араб шейхтеринин атын берүүгө каршылык жок. Кечээ парламент Ысык Көл облусундагы тоо кыркаларындагы эки мөңгүгө араб шейхтердин ысымын ыйгаруу жөнүндө мыйзамды жактырышты. Кыргыздын баатырларынын ысымы коюлбай, жети атабыз тааныбаган арабтардын аты ыйгарылып жатканын Адахан Мадумаров сынга алган. Жасакерленгендин дагы чеги болушу керек, бул мамлекеттин, намыстын маселеси болуп жатат деп. Уялбайсыңарбы, айланайын, садагала, уялбайсыңарбы? Ушундай нерсени көтөрүп келбей эле койбойсуңарбы Жогорку Кеңешке? Кайсы өлкөлөрдө бар ушундай көрүнүштөр? Кошуна өлкөлөрдө барбы ушундай көрүнүш? Жок. Алар акыл менен иштейт. А силер себет көтөрүп барып иштейсиңер. Кожоюн, сиздин атыңызды бул чокуга берип койдук, бул мөңгүбүзгө берип койдук, бул тообузга берип койдук. Урматтуу кесиптештер, мына бул улуттун маселеси, бул мамлекеттин маселеси, ариет намыстын маселеси. Эмне үчүн Калыгул чокусу деп койсок жарашпайт? Эмне үчүн Чолпонбай Түлөбердиев деп? Эмне үчүн жарашпайт? Эмне үчүн Осмон Жакыпов, Мамасалы Тешебаев, Самат чокусу деп койсок эмнеге жарашпайт? Мен канчалык колдоого ээ болом билбейм, бирок менин жүрөгүм сыздап отурат. Жүрөгүм ыйлап отурат. Мына Жолборс Жорабеков деген мырза Исхак Разаков жөнүндө китеп жазган экен, бүтүндөй архивге таянып жазган экен. Мына ушунда дагы ушундай кылып жеген экенбиз кыргыздын баарын. Архивдик документтер. Касым Тыныстановду ушул жерден союп атат экинчи кыргыз. Эмне деп? Ородо даның мол болсо, короодо малың ток болот деп жазып койгон үчүн. Токтотпойлу ушундай нерселерди. Бул сөздөрдөн кийин кээ бир депутаттарды токтотуу мүмкүн эмес да. Ичи тарлык кылбай эле берели. Эмне, мөңгүлөрдү көтөрүп кетмек беле деп чыгышты. Анан да жөн кишинин атын ыйгарып жаткан жокпуз да дешип. Король Абдулазиз мусулман ыйыктыктарын Мекке менен Мединанын ээси. Эмне деген өлкөнү дүйнөнүн азыр канчанчы өлкөсүндө чыгарган кишилер булар. Бир гана жаман жери, король Абдулазиз эмес, падыша Абдулазиз деп жазыш керек тияка. 8000 орустта аты коюлган, өзүң тааныбаган эки чокуга эки дос өлкөнүн падышасынын куруучу үйөлөр, куруучу аталарынын атын берип койсоң, муну эмнеден кемип кетип атат? Сөздөп эле сүйлөй бербеш керек да. Ушуга чейин силерди ким кой деди кыргыздын аттарын бергенге? Бириккен Араб Эмиратын түзүүчүлөрдүн бири бул шейх Нахайя. Эми ошол азыр айтып кеткендей 8000 мөңгүнүн бирөөсүн берип койсоң эч нерсе болбойсуң. Ал мөңгүнү көтөрүп кетмек беле ал шейхтериң? Ачыгын айткандачы. Күн да ысып атат, эрип кеткен болсо жок болот ал мөңгү. Кичине мындай ичиңерди кеңирээк кылсаңар, туугандар. Сөздүн ачыгы. Мөңгүдөн эмнени кем кетесиз? Же ушу мөңгүгө мындай ачыгын айтканда ким барат? Анча-мынча альпинист барат. О, шейх Нахаянын мөңгүсү, Лениндин мөңгүсү, ким билет аны, туугандар? Кичине ичиңерди кеңирээк кылсаңар. Ушундай эле логика менен анда талкаланган канча жолдорубуз бар. Ким жасап берем десе ысымдарын ыйгара берели. Шаар конуштарыбызды жакшыртып беребиз деп кытайлар келсе деле Мао Цзэдундун же Си Цзиньпиндин аттарын берип коелу. Эмне кылып беребиз десе, аттарын ыйгара берели. Көтөрүп кетишмек беле, ичибизди таарытпайлы. Ичибизди таарытпайлы деп 3 жыл мурун эле Акылбек Жапаров жети облусту жети өлкөгө берели, желектерин илип алышсын деп чыккан эле. Мен айтып атам, Японияга бир эле областты бербейли. Баткен же Нарын областын берели дагы, Япония бир эле областты көтөрүп чыкпайбы, жолун, здравоохранениясын, образованиясын, баарын айтор. Япониядай бир татынакай кылып чыкпайбы. Америкадагы бир эле областты албайбы. Ушундай бир алты чоң өнүккөн өлкөгө, Орусияны кошуп туруп, бир көтөрүп койбойлубу, алты жерге бөлүп койбойлубу. Андан ары майдаланабыз десек, бизде 40 посольство бар экен. Анда 40 посольствого 40 районду бербейлиби. Ушуга кыргыздар мындай ичибизде тар кылбай, Шефке алуу сыяктуу болот экен. Кененирээк кылып туруп, мына бөлөк мамлекеттерде ушул ыкманы колдонгондо, анан ал жерге да татынакай Япониянын, Германиянын желегин, орустардын желегин илип коюп, мына ушул эки региондо бүт баарын башын аягына чейин, дарылоосунан баштап окутууга чейин, төрөлгөндөн өлгөнгө чейин ушу өлкө жардам берип атат бизге, мына ушундай образцовый болду деген ыкмага азыр ушунун жыйынтыгы менен дагы кайра дагы бир жолу сунуш кылып көрөйүн деп атам. Мына мамлекеттин саясатын жүргүзүп жаткан адамдын сөзү. Эми убагында Кыргызстанды ХИППИК программасына киргизип жибере жаздаган адамдан эмнени күтсөк болот? Көрүнгөндүн атын жер сууга бере бербей, союз убагында Ленин чокусу же дагы башка деп коюлгандарды, башка тилдерде коюлган айыл кыштактардын, көчөлөрдүн аталыштарын кыргызчалайлы дегенди ойлонбойлубу.